Саламатсыздарбы, кыргыз элим! Ошондой эле президентибиз Садыр Нуркожоевич, Улуттук коопсуздук комитетибиздин төрагасы Камчыбек Кыдыршаевич Ташиев ушул «Ынтымакка келгиле» деген ырымды санаркап, түйшөлүп отуруп жаздым. Ар бир кыргыз түйшөлүп жатса керек. Кудайым сиздерге ынтымак берсин. Кыйын күндөр келип турган мезгилде кыргыз элге аска тоодой болдуңар. Бирин бири жөлөп таяп, эки дос мелт калп болуп, ыйман менен толдуңар. Эки азамат келсе экен деп бийликке саргарганча күттү эле го экөөңдү. Сабырлары түгөнгөндө элимдин «Садыр келсин, Камчы келсин бийликке» деп кыйкырып, кыргыз элим түп көтөргөн дүйнөнү. Саясаттын борошолуу түнүндө бири бириңе чырак болуп жандыңар. Карапайым кыргыз колдоп экөөңдү, каалап күткөн бийликке да бардыңар. Ала Тоомо тынчтык орноп, ажайып күн да күлүп, эл да күлүп таң атчу. Ар бир кыргыз эмгек кылып бейкапар, эки доско тапшырдык деп баарысын. Саясатты кеп да кылбай, сөз кылбай, ар бир үйдө бейпилдикте таң атчу. Кыргызстан тез өнүгүп жатат деп коңшу өлкөлөр көз артышып карашкан. Биздин Садыр, биздин Камчы алга деп, алан сайын сыймыктанып, мактанып, Кыргызстан бийиктерге бараткан. Эмне болду элеңдешип, түшүнбөй, эки досту карап турат түшүркөй. Ынтымакка келсе экен деп тиленип, тынчтык жашоо күтөт элиң бүтүндөй. Эмне болду, көрө албастын сөзү өтүп кеттиби, сугарткандын көзү тийип кеттиби? О Жараткан, ортолорун тазала, өлкөм үчүн көп жашасын досчулук. Ыйман берчи, ынсап берчи, сабыр бер. О Жараткан, сен элең го тараза. Эки досту кимдер бузуп жатса да, өкүм менен, өлүм менен жазала. Эл ишенген ак калпакчан жакшылар, даанышмандар, акылдуулар, каарылар, ынтымакка чакыралы, келгиле. Ак жолуңар ачылсын деп бирдикте, аксакалдар, батаңарды бергиле.